Билесиздер дагысылар. Жүрөктөн чечим чыгарып, өзүбүзгө барып ойлонойлу: чын эле мен динимди үйрөнбөймүнбү, чын эле мен үй бүлөмдү динден сактап калбаймынбы, чын эле мен үйүмдү динди жеткизип калбаймынбы деп ойлонуп көрөйлү да, таксылар, эй. Аллах Таала Куранда айтып атпайбы, таксылар: «Я аюхаллазина аману ку анфусакум ахликум наро». Эй, ыйман келтиргендер, үй бүлөңдү тозок, өзүңдү тозок отунан сакта, үй бүлөңдү тозок оттон сакта деп Аллах айтып атса, экөөбүз сактабай жатабыз. Канча балабыз намаз окубай жүрөт. Алла сактасын, э, Алла сактасын. Эртең сага азап болот ошол бала, эртең сени жакалат кыямат күнү: «Эй, ата, эмне дин жеткизбедиң? Эй, ата, карачы, анау Куран окуган». Ата энелер көрсөң, баласына Куран окутуп барган. Кара, карачы, карачы, көтөрүп баратат бейишке. А эмнеге сен мени Куран окутпадың? Эй, ата, давай, сен жооп бер Алланын астында, бас деп сүйрөйт Алланын астында. Кызың жакалайт, апасын барып жакалайт: «Эй, апа, карачы, чачың көрүнүп жүр деле бул дүйнөдө, эмнеге айтпадың? Бул чач аварат болот, карачы, башым баары жылан болуп».